Маселебиз Москва, Екатеринбург жана дагы Новосибирск шаарында бар. KG недвижимость агенттигинин мүчөсү Мухаммед бүгүн сделкасын өткөрмөкчү Новосибирск шаарында. Биздин кеңсебиз расмий түрдө Новосибирск шаарында ачылды. Эгерде сиздер дагы батирге ээ болгуңуздар келген болсо, анда кеңселерибизге кайрылсаңыздар, толук маалымат ала аласыздар. Азыркы күндө биздин кардарыбыздын сделкасы болот. Кудай буюрса, дагы да маалыматтар менен сиздер менен бөлүшүп кетебиз. Андыктан бизге кайрылыңыздар. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бүгүн бизге аябай кубанычтуу күн. Новосибирск шаарынан үйлүү болуп отурабыз. Негизинен 2019-жылдан бери эмгектенип келебиз, официальный иштейбиз. Ошо негизи ошол Россиядан үй алабыз деп кыялданып жүргөнбүз, бирок мынчалык бат болоруна ишенген эмеспиз. Бир ай мурун KG недвижимость агенттигине кайрылып, заявка таштаганбыз үй алганга, ипотекага. Мына бир ай боло элек, бүгүн үйдүн сделкага чыгып, банкка барып, үйдүн документтерине кол коюп келдик. Ыраазычылык билдиргим келет Самара эжеге жана KG недвижимость агенттигинин адисине, өзгөчө Мухаммедке чоң рахмат айткым келет. Биз өзүбүз көңүлүбүзгө жаккан үй алдык жана ушундай тез убакытта болот деп ишенген эмеспиз. Баштапкы төлөмсүз үй алсаңыздар болот экен. Эгерде Россияда официальный иштеген болсоңуз, сиз мүмкүнчүлүгүңүз бар, үй алганга толук мүмкүнчүлүгүңүз бар.